Өлкөдө билим албай калган, биринчи класска барбай калган бала болбошу керек. Кыргызстанда окуу жылынын башталышында 2,5 миңден ашык бала окууга келген эмес деп статистикада айтылганы менен чындыгында андан 7-8 эсе көп. Президент тарабынан башталгыч, негизги жана орто жалпы билим алууга балдардын конституциялык укуктарын камсыз кылуу боюнча кечиктирилгиш чаралар тууралуу жарлыгына кол коюлганын Билим берүү министрлиги да кубаттоодо. Көп учурда балдардын билим алуусуна көңүл бурулбай калган. Муну менен жергиликтүү бийликтин да жоопкерчилиги күчөтүлдү. Шарты жок үй бүлөлөргө айылдык райондук бийлик тарабынан жардам көрсөтүп келген менен ага миграция маселеси кошулган. Жарлыктын өзөгү балдардын билим алуусуна басым жасалган. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар болот. Жол болсо бала жөн эле ооруп калса ата-энелери жөн эле жибербей коет. Анан дагы көбүнчө бул мигранттардын анан басым жасап кеткени жана мигранттардын балдары өзүнө өзү карап эле бир бала үй бүлөнү багып эле ошол жумушка тартылып калат да. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө бул маселе абдан мындай курч турат. Эгер бул балдар билим албаса, бул эң биринчи мамлекеттин көйгөйү болуп кетет. Анткени көп учурларда ошо бала кылмыштуулукка барган учурларда дагы окууга тартылбай алган, же болбосо окуудан чыгып кеткен балдардын саны балдар катталып калышат да. Ошондуктан бүгүнкү күндө ушул баланын билим алуусуна атайын басым жасалган. Мектептерде дагы бир орчундуу көйгөй бар. Баланын мектепке барбай калуусу өзүнчө себеп болсо, кандай билим алып жатканы дагы бир маселе. Окуучулардын мектепке барбай жатат деген көрсөткүчү 2,5 миң деген өтө аз. 80 миңге чукул бала билим алуудан аксап турат дешет талдоочулар. Бул коомдун трагедиясы. Социалдык көйгөйлөр мигранттардын балдарынын тагдыры, камкордуктун жетишсиздиги, мүмкүнчүлүгү чектелгендердин билим албай калышы болуп атып, айтор көйгөй көп. Бирок билимсиздердин саны аз болсо, караңгылыктан арылабыз деп айтылган менен маселени эки тараптуу кароо зарыл. Бул жерде бир эле ошол балдардын окууга болгон мүмкүнчүлүгүн чектөө эле эмес да. Ал жерде ошол балдардын келечектеги жашоосу, кантип камкордуктарды көрөт, үй бүлөнүн маселесинин ичиндеги проблемалардын бардыгы ошол жерде көрсөтүлүп атат да. Негизи үй бүлө институтунун кандай кылып кармап кала алабыз, кантип күчөтөбүз, үй бүлө институту аркылуу кантип өлкөнү өнүктүрөбүз деген маселеге келип такала турган нерселер да. Жалпы билим берүү жайларына каражаттын чектелүү бөлүнүшү мектеп ичинде ар кандай топтомойлорду шарттап келсе, акчасы жок окуучу мектепке барып тең туштарынын алдына кемсинүүдөн да сан аркап окууга болгон кызыгуусу жоголот. Билим берүү министрлиги мындан улам атайын буйруктун негизинде ата энелердин мүмкүнчүлүгүн эске алынуусу керек деп буйрук чыгарган менен бардык жерде ишке ашууда дегенден алыспыз. Мугалим сабак учурунда билим берүүгө милдеттендирилип, мектептин каражаттарына кызыктар болбошу керек деген талаптар коюлуптур. Билим берүү министрлигинин 2019 жылы атайын буйругу чыгарылган. Мугалим билим берүү сабак өтүп атканда акча маселесин эмес, сабакка ошо сабакка көңүл буруу маселесин деген атайын баса белгилеп милдеттендирилген. Эң биринчиден билим берүү тармакта мугалимдин эң биринчи милдети бул акча чогултма эмес, сабак берүү. Балага билим берүүнүн сапатын көтөрүү. Жарлык чыгабы, буйрук чыгабы бүгүнкү күндө билим берүү тармагынын абалы терең ойлоно турган, көптөгөн көмүскү иштерди чече турган жагдайда тармак туңгуйга кептелип калды деген талдоочулар. Негизги себеби катары системаны билимсиздер башкарып жаткан мезгилде билимдүү балдар каяктан тарбия алат деп сыпаташат. Пандемияда 98% балдардын билим артка кетсе, аны калыбына келтирүү үчүн опол тоодо эмгек аракет керек. Билимдүү жаштарды кесипке адистерди тарбиялоо үчүн эң оолу билим берүү министрлигиндеги кадрларды реформалоо зарыл дейт Кыргызстан аялдары коомдук бирикмесинин төрайымы Замира Мамбетова. Анткени системанын өзүндө чар жайыт башаламан көмүскү иштер арбын. Эң биринчи билим берүү министрлигиндеги кадрларды реформалоо керек. Билим берүү министрлигинде иштеп жаткан баардык мектеп билим тармагында, билим булагында иштеген жетекчилерди реформалоо керек. Себеби баардыгы 30 жылдан иштеп өз ордунда өздөрүнүн монополиясын орнотуп алышкандар. А билим берүү тармагында балдардын деңгээли, аракети, шыгына эч ким көңүл бурбайт. Ошондой эле мектепке билим алганы барган бала менен анын сабакка катышып жатканы бөлөк маселе. Мектеп директорлору ата энелерди милдеттүү түрдө демөөрчү кылуу менен алектенбей, сырттан инвестор табууга аракет жасоо аркылуу билим сапатын жакшыртуу аракетин көрүү зарыл дейт Замира Мамбетова. Өлкө башчынын билим берүү тармагынын абалына кайдыгер болбой, өзү киришип ар бир келечек муундун билимсиз калбашын камсыздоо аракети жакшы жышан. Тилекке каршы бул маселе президенттин деңгээлине жетпей, жергиликтүү бийлик жана билим берүү министрлигинин алкагында эле чечилчү маселе болчу дешкен талдоочулар. Бул көрүнүш мамлекеттик кызматтын саны көп, сапаты төмөн дегенди түшүндүрөт. Чабал жетекчилердин кесепети президенттин кийлигишүүсүн алып келди деп баалашууда. Шекер Сатыбалдыева, Улукбек Сулайманов, New TV.